Тууган, биз кээде бир нерсени жоготкон кезде, атадан, энеден, жакындан, достон, классташтан, курбунан ажыраган кезде «ажырадым, үзүлдүм» дейбиз. Жок, сапарга чыккан кезде да ажырашуу эмес, балким өлүм да бизди ажырата албайт. Себеби биз, мусулмандар, өлүмдөн кийин акыретте аны менен бирге болууга ишенебиз. Өлүмдөн кийин тирилүү бар. Бирок кудай сактасын, чыныгы ажырашуу, чыныгы жоготуу, кудай сактасын, бир жакындарыбыздын бирөөсү дозокко түшүп, биз бейишке кирип калсак. Эгер чыныгы ажырашууду каалабасаң, чыныгы жоготууду каалабасаң, кел, бала чакаңа, жакындарыңа ыйман тарбиясын бер. Өзүңө сүйгөн нерсени өзгөгө да жакшы көр. Аларды ушул жолго чакыргын. Сен кылган сажданы алар кылсын, сен сыйынган Аллага сыйынсын. Чыныгы ажырашууду Аллах Таала эч кимибизге көрсөтпөсүн. Аллахым баарыбызды бүгүн кандай ушул мечитте чогулууду насип эткен болсо, кыяматта бейиште бирге болуу насип этсин.